Кирип отурбайбы? Сурам берип алайын. Мен эки балам бар эле, алып келет. Биздики облустук ишкана да, анан сиздин Бар, ошо айылга барып жат, балам алып. Келинчегим жалгыз калды. Келинчегим Кечиресиз. жака барып жат. Троллейбустун паркта иштейт элем. Кетип калсак болобу ошол? Болбойт эч жака. Мен областной больницада иштейм, майлыбы? Эме келсин, азыр тепловизор келсин, больницада иштегенде тепловизор келсин. Салам алейкум, мындай жакшы. Макулбу? Туура түшүн эле, талап ушундай. Туура түшүн эле да, биз жыргаганыбыздан жакканыбыз жок. Качан ушуну жактык? Жок, мына медиктер. Кайда кетип атасыңар, жаштар? Эмне кылып Ошолордун жүрөсүз? иши да бул. Айтканда булар приказ берген. Ондо туруп тургула, макулбу? Кекетпей сен, э, бала, э. Кайра кирбейсиңер. Сага окшогон тоготуп айткандардын, ар жерде жүрүп аткандардын да ооругулар көбөйүп. Салам алейкум, мекендештер! Мына Ош шаарына киребизди бүгүн жаап, мэр өзү келип отурат экен. Бирин жаман сүйлөбөгүлө. Ош шаарына келаткан болсоңуздар, жолуңуздан кайтыңыздар баарыңыздар.